Ассаламу алейкум, жамаат! Талант Саяпкердин өспүрүмү Ленин жолдо Мыкы палбанды баардыгыңар тааныйсыңар да. Ошо Мыкы палбандын Талай деген акасы бар. Талай аканын Бурлатынын баласы мынакей. Азыр кунан экен, бою 1.50 экен. 1.50гө тартып ала бересиңер. Жакшы өспүрүм издегендерге Талант Саяпкердин мына Бурул, Тайбурул, Тайбурул деп коечу кличкасын, а? Тайбурулбу? Акчасы 150 миң сом кеми бар. Таланттын ордуна мен маалымат берип коеюнчу, себеби бул аттын атасын да жакшы тааныйм, мына өспүрүмдү да өзүм көзүм менен көрүп турам. Тоскоолдо Талант деген досум бар, Талант досум ошол Бурулатты айгырга коюп, ошо Таланттын үйүрүнөн чыккан. Бу Тайбурул мына. Он жерде 84 деген табуросу бар. Мынакей, жакшы өспүрүм издегендерге. Талант, бир кабап койчу. Алла. Өспүрүм издегендер. Шуну алсаңар болот экен мынакей. Быйылдан кийин сонун ат болуп калат экен. Куштугу, аракет сонун экен. Акчасы 150 миң сом кеми бар дедиңби? Талант, акчасы 150 кеми барбы? Акчасы 150 кеми бар, бою 1.50ге тарта ала берет экенсиңер. Путу колу таза экен, жеп ичкени зор экен мына.